Чегарадан мыйзамсыз өткөн тажикстандык 11 жаран кармалды. Жапаров Москвада ЖККнын саммитине катышат. Султанбаев Шершевка козголгон кылмыш иши боюнча билдирүү жасады. Саламатсыздарбы, эфирде айтмакчы программасы. Улуттук коопсуздук кызматы 13 майда кабарлагандай, мыйзамсыз миграция каналы боюнча жүргүзүлгөн ыкча миликтөө иш чараларынын жүрүшүндө Сүлүктүү шаарындагы көмүр кампаларынын биринде мыйзамсыз жашап иштеп жүргөн Тажикстандын 11 жараны кармалган. Анан кантсын бечара. Кармалган тажикстандыктар Согд облусунун Жаббар Расулов районунун Коргончу айылынын тургундары. Алар белгиленген тартипти бузуу менен мыйзамсыз эмгектенип жүргөн деп айтылат атайын кызмат тараткан маалыматта. Бул боюнча мамлекеттик чегараны мыйзамсыз кесип өтүү беренесинде каралган кылмыштын негизинде сотко чейинки өндүрүш иши катталып, кармалгандар тергөө абагына киргизилди. Жааматтык коопсуздук келишим уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын кезектеги саммити 16 майда Москвада өтөт. Бул тууралуу президенттик администрациядан билдиришти. Саммитке Кыргызстандан президент Садыр Жапаров баштаган расмий делегация катышат. Мамлекет башчынын басма сөз кызматы билдиргендей, иш-чаранын жыйынтыгында ЖККнын 30 жылдыгына байланыштуу Жааматтык коопсуздук кеңешинин билдирүүсү кабыл алынат. Чтобы кого-то где-то что-то там внутри комитета, кого-то где-то куда-то. Эсиңиздерге сала кетсек, 1992 жылы негизделген ЖККнын курамында 6 өлкө бар. Алар Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан, Орусия жана Тажикстан. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Шершевка козголгон кылмыш иши боюнча билдирүү жасады. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Президент Садыр Жапаров Шершев боюнча маалымат бергенден кийин Азимбек Бекназаров мамлекет башчысын кимдир бирөөлөр адаштырып жатат деген пикирин билдирди. Жыйынтыгында президенттин дагы Азимбек Бекназаровдун дагы айткандары туура болуп чыкты. Көрсө Шершевка козголгон иштер болгон экен. Бирок 2015-2019 жылдары айып пул төлөп акталып чыгыптыр. Туугандар, экинчи раунд башталды. Бул боюнча төмөндөгү маалыматтардан көрүүгө болот. 2021 жылы эч кандай издөөдө болгон эмес жана башка кылмыш иштери козголбоптур. Ошол үчүн президент кабыл алган деп жазды Эрбол Султанбаев. Ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк Бизон KGZ сайтынан окуй аласыздар.